Assalamu alaikum. Mekendештер, biz Кудай буйрса Жалал Абадта Сарычелек коригуна келдик. Видеону андан чейин көрүп туруңуздар. Кудай буйрса бул жакта Сарычелек көлүн жана жол жолдорун түшүндүрүп берем. Бул жерде вход бар экен. Жеңил машинага 100 сомдон жана киши башына 100 сомдон бул жерде алат экен. Кичинекей балдар албайт экен. Ушу машина кайсы жерге чейин барат? Кудай буйрса тартып көргөзүп берем. Анда эмесе видеодон алыстабаңыздар. Жеңил машиналар деле бара берет экен. Айтып атат, матистер да жүрөт керек болсо дейт. Кудай буйрса анда биз менен бирге болуп лайк басып туруңуздар. Сарычелектеги панорамы. Бизди бул жака гид кылып алып келип көргөзүп жүргөн мынакей Эрлан мырза. Биз чыгып келген айыл Баркыт. Охо, мынакей. Азыр канча метр бийиктикте турабыз? 1878. 1878 деңиз деңгээлинен бийиктикте туруп атабыз. Азырда көлгө чейин канча метр калды? Көлгө чейин 2-3 километр бар. 2-3 километр бар, 2,5. Мынакей бул баланын үйүндө биз азыр мейманканада жатып атабыз. Эгер бул жака да келем дегендер болсо, ушу баланын номерин экранга калтырабыз. Жазып, чалып келип саякат кылып кетиңиздер. Мындай кооз жерлерди чын эле бейиште жүргөндөй болот экенсиң. Өтө суктана турган, жан дүйнөң эс ала турган жерде мынакей өзүңүздөр көргөндөй. Да кызыктын баары астыда көлдөргө барабыз, Кудай буйрса. Сонун экен. Өзүбүздүн ушундай кооз кереметтүү жерлерибизди көрбөйт экенбиз, баалабайт экенбиз, бартабайт экенбиз. Видеону аянтча чейин көрүп туруңуздар, Кудай буйрса. Коостан кеччестерге кооз жерлерди тартып, маалыматтардын баарын жеткирип беребиз. Мынакей мекендештер, биз Сарычелек көлүнүн жээгинде турабыз. Алла тааланын жаратып койгон керемет кооздугун караңыздар. Машалла. Саудияда жүрдүк. Аяқта да ушундай арабтар негизинен жаратылыштын кооздугуна суктанат экен. Дубайдагы салынган кооздук имараттар, фонтандардан дагы ушундай бир жаратылыштын мындай бир нукура кооздугуна арабтар дагы өтө таң берип баа берет экен. Осындай караңыздар. Аябай сонун пейзаж. Яна, Инстаграм. Раз, два, три.
Дамира, баспайсың ба? Ана не басып? Чыга успу? Мынакей резиденция деп коет экен. Кооз тапчандары менен Сарчеликтин түбүндө. Кооз жай экен чынында. Туристтер көп келип атат. Биз тартайын азыр. Atan üstüne cıkaçtan turbayım he? Süretlerini büyük koyuyoruz. Geçinde güzel he? Bu cağı stalavaya eken he? Komnataları koy eken. Kuhnya eken. Yaxshi yazıp jeto dağıyla ketpepti jeto dağıyla. Bir yakta bölmeler eken de he? İyi aldı orunda. Mınakey. Şu kança so'm bo'ladi ya? Taktap aytib beramiz hozir bir nomer. Adam başta Doğrusu bir adamga qancha ekanini taktap aytib beraman. Bu Sarchelektin o'zinde biraz qimmatroq bo'lsa kerak. Berk şu Sarchelektin o'zida da ayılda. Arqıt degan ayıldadagi uylerde har bir uyda гостиница ekan. Tömüne nomerlerge çalıp da gelin desengizler. Рабочий стол, күскү, тақта Ошо номерге çalıp da gelsеңиздер болот. Ар кандай айылда шарттарына жараша болот экен. Душтары менен, туалет, Wi-Fi'лары менен biraz кымбатыраак болот экен. Душ, интернет жоктор biraz арзаныраак болот экен. Киши башына. Мен 400 сом дедим киши башына. Ошо айылда Аркыт деген айылда bir kişi başına 400 somdan. Biro duşu nemesi yok ушундай. Şartta 400 somdan duşu var. İnternet varlar 700 somdan деп атат. Bak. Келесі алып кетіңіздер.